Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен шаарынын, Баткен районунун тургундары! Электр энергиянын 15-октябрдан 16-октябрга караган түндөсү үзгүлтүккө учураган боюнча Баткен электр тармактары ишканасы маалымат берели деп чечтик. Айта кетчү нерсе, кышка даярдыкка ушул биз тараптан толугу менен аткарылган, пландалган иштерибиз аткарылган. Бирок мына бүгүнкү авариялык учуроого негизги себептердин бири болуп бизде ушул керектөөчүлөрдүн, ошондой эле ведомстволук ишканаларга тиешелүү трансформатордук пункттардан ушул үзгүлтүккө учуроолор катталды. Саат 21:00дөн баштап бизде жамгырдын кесепетинен үч аба чубалгыбыз үзгүлтүккө учураган. Ошол замат эле бизде эки ыкчам бригада, беш участкалык бригадаларыбыз калыбына келтирүү иштерине тартылды. Таңкы саат 4кө чейин биз аба чубалгыларын, үзгүлтүккө учураган аба чубалгыларына электр энергияны бердик. Андан сырткары кээ бирки көчөлөрдө электр энергиясы болбой калган көчөлөргө эртең менен уже кошумча бригадаларды топтоп, саат 10го чейин калыбына келтирүү иштерин толугу менен бүтүрдүк.